ар качан өз милдетинди аткарууга ашык. Оңунан чыкпаганын адамзат өзү кечирет. Кедейди кемсинткенден артык айбанчылык жок. Күн ак сарайга да, кепеге да текши тиет. Иштебеген адам бакыттын рахатын эч качан толук татпайт. Бекер поздун жүзүнөн ар дайым нааразылык менен алсыздыктын изин табасыз. Эң оор жакырчылык билимсиздик. Жылуу сөз жана мээрим болсо пилди да кол менен жетелесе болот. Талыкпастан эмгектенүүсүз таланттуулар да, даанышмандар да болбойт. Эң кыйын нерсе бул өзүңдөн талап кылуу.